Жаңы маалыматтар технологиялык институтунда ушундай этно кыргыз стилиндеги дептерлер биринчилерден болуп чыгып атат. Эми ушул дептерлерге мугалимдердин жана студенттердин оюн көрөбүз. Кыргыз дизайн менен дептерлердин эмнеси жакшы? Биринчиден, жерде ачканда эле кыргызча кошумча маалыматтар болуп атат. Анан жерде кыргыз орнаменти бар экен. Ошону менен элди биз азыркы мезгилде этно стиль, биздин кыргыздын маданиятын жайылтуу максатында жасалган дептерлер болсо, көбүнчөсү биз азыр Россиянын же болбосо башка өлкөлөрдүн дептерлерин сатып алабыз. Ушундай дептерлер көбүрөөк чыгарылса, мен ойлойм, биздин идеологиябызды таркатууга мүмкүнчүлүк болот деп ойлойм. Рахмат. Бүгүн эле мага ушундай дептерлер колго туш келди. Аябай сонун дептерлер экен, этно стилде, ичи дагы абдан сонун, алып колдонсоңуздар болот. Ушундай стилдерди көп көптөн Кыргызстанда көптөп чыгып турса, Кыргызстанда ушундайлар сатылып, колдонсоңор жакшы болот. Бул тетрадьтарды карасаңыздар, бул тетрадьтар этно стилде аябай кооз чыгарылыптыр жана мага бул аябай жакты, сиздерге да сунуштайм. Анткени бул ичи дагы кыргызча жазылган экен бүт. Ошо сиздерге сунуштайм, сонун дептер болуп. Биздин университетте ушундай дептерлер чыгып атыптыр. Бул дептерлердин өзгөчөлүгү, ар бир предметтин өзүнө тиешелүү болгон, кандай десем, өзүнө тиешелүү болгон мындай маалыматтар, кыргызча маалыматтар бар экен да. Бул китеп, дептер силерге да сунуштайм, болсо алыңыздар. Бул биздин этно дептерлер. Бул дептерлерге аябай көп спрос болот. Ичи болсо моундай болот. Бул жеринде болсо ою чиймелер бар ушундай. Бул дептерлердин үч види болот. Кыргыз тили ушундай жана Кыргызстандын тарыхы и кыргыз адабияты.